Универсал KG элдин кызматында. Каналга жазылууну унутпа. Туугандар, бул 1,5 жаштагы буга 35 000 сурап атат, бербей турат, 40 000 сом деп. 46 000 сом болсо бере берем деп турат. Бука семиз экен. Бул деле ошол эле жаштагы буга 38 000 сом беришти, берген жокмун деди, 40 000 сом деп. Биринчи пиширип алайын да сага. 38 000 сомго баа кылып туруп бербептир. Бул бугага 30 000 сом берип атат азыр. 32,5 миң сомго берген жокмун, ошону берсеңер берем деп айтып атат ээси. Бул былтыркы торпок мындай айтканда. Туугандар, бул эки бугага 85 000 сурады ээси. Базар 34 000, 35 000 берди. Туугандар, бул бука баа кылып атат 40,5 миң сомго. Ушул буканы 40,5 миңге баа кылды биздин алдыбызда, бирок берген жок. Кичине кошсоңуз берем деп. Бул буканы абабыз 55 000 деп айтып атат, бирок базар канчага сурат десек, базар сураган жок деди. 55 000 сом деди, бирок базар канчага сураганын айтпады. Бул буга 55,5 миң сомго баа болуп атат. 56 берип алып кет деп айтып атат ээси. Аларман 55,5 берип атат. Сатылды, туугандар, 56 000 сомго сатылды. Туугандар, бул эки бугага 86 000 сом берип атат. Ээси бербей атат, кичине бересиң. 86 000ге баа болуп сатыла элек. Дагы кичине берсең берем деп айтып атат ээси. Туугандар, бул эки буканы 83 000 сомго баа болуп атат азыр. Бербей турат. Бири бирин жетелеп 83 000 сом берип атат. Бери жактагы букасы чоң болгон үчүн наркы буканы жетелеп атат 83 000 сом. 83 000 сомго баа болуп атат, бирок сатыла элек, күтүп атабыз. Туугандар, бул буканы 56 000 сомго баа болуп турат, сатыла элек. Аябагана чоң бука экен. Баа алган эмес, бул жөн эле короодо жүргөн бука. 56 000ге жакшы эле болду деп ойлойм, бирок ээси эмнегедир бербей турат. Туугандар, бул буканы 40 000 сомго баа болду. 41 000ге дагы сурады, бирок 45ке дагы бербейм, андан жогору сурасаң сүйлөшөлү деп ээси айтып атат. Базардын алды 48 000 сом берди, берген жокмун дейт. Бул наркы бука менен бул буканы экөөнү 78 000 сомго алынды. 78 000 сомго алынды. Туугандар, бул буканы 45 000 сомго берген жокмун деп ээси айтып атат. Аябагана семиз бука, бою кичине болсо да. Жаш, ошон үчүн бою кичине деп ойлойм, бирок аябагана семиз экен. 45 000 сомго берген жокмун деди. Туугандар, бул чоң букага 83 000 сом берип атат, өзүнө бербей турат. 83 000ге баа болуп атат азыр. Бул чоң букага базар 70 000 сом берип туруп, бербедим деди. Бул да аябай чоң бука экен, бою узун, бийик да. Ушул экөө бирдей эле экен, просто булсу семизирактай. Буга 70 000. Бул эки букага базар 145 000 сом бериптир. Аябагандай семиз букалар багылган. Мына артынан караганда эле көрүнүп атат, кандай семиздиги, багылган букалар экен. 145 000 сом бериптир, экөөнө бербептир, бербедик деди. Бул букага базар 69 000 сом бериптир, бербедик деди. Бул буканын бородасы башкача экен, узун. Алдынан буттарынан бели дагы узун көрүнүп турат. Өтө бийик эмес, бул жагына узун. 69 000 бериптир, бербептир. Туугандар, бул мурдуна сүлүк салынган бугага базар 65 000 сом бериптир. Аягына семиз буга багылган. Артынан көрсөткөнгө аракет кылам азыр. Бул бугага дагы 65 000 берди деп айтып атат ээси. Бул дагы багылган бука экен, мурдуна сүлүк салып коюптур. 65 000 сом. Семиздигин өзүңөр деле көрсөңүздөр керек. Бул жанагы кара букадан караганда бул семизирээк. Туугандар, бул буканы көрүп турасыздар, аябагынан чоң бука экен. Ээсинен канчага сурашты десем, айтпады, канча деп атасыз десем, дагы эле айтпады. Өзүм чарчап турам, канча бересиң, берсең бер эле деп койду. Аябагынан чоң бука экен бирок. Туугандар, бул сары бука менен бул дагы сары бука деп айтылса керек. Экөөнү 118 000ге алдык деди. Үстүнө кичине берсеңер, сатып беребиз деп айтып атат. 118 000ге алыныптыр. Туугандар, бул буканы 98 000 сомго алдым деп ээси айтып атат. Аябагынан чоң бука экен, бою да узун. Базарда эч ким жок болсо, мен жанына барып турмакмын. Тарта тургандар болгондо, жанына барып тартып, өзүм көрсөтмөкмүн. Бою аябагынан узун. Семиз дагы, 98 000 сомго алынды деди. Чындыгында аябай чоң бука экен. Мага аябай жакты. Бул бука жана чоң буканын шериги 83 000 сомго сатылды. Азыр акчасын эсептеп, буканы алган атат 83 000 сомго. Туугандар, мынандай кылып эмнегедир өлчөп атат. Азыр эмнеге өлчөгөнүн сурап билгенге аракет кылабыз. 1,62. 1,72 экен, туугандар, биз адашып кетиппиз, 62де, 1,72. 240 грамм көч чыгат деп айтып атат эмнегедир. Туугандар, биз өлчөп аткандын маалымат сурап тактанга аракет кылдык. Бул өлчөгөндө атайын таблицасы бар экен букалардын. Ушул өлчөгөндө канча килограмм чыгышын, живой веси мүмкүн экени айтылат экен. Ол таблицаны биз интернеттен тапканга аракет кылабыз. Тапкан болсок, көрсөтөбүз, таппасак, билгендер болсо, айтып койсоңуздар, жакшы болот. Бул бука карасы 1,70 чыкты, булусу 1,72 чыкты чоңураагы. Туугандар, бул жерде аябагандай чоң соода болду. Ушул бука, бул бука, дагы бирөөсү бар. Мына жаткан бука, мына бука экөө. Дагы мына бул 187 000 сомго сатылды. 187 000 сомго үчөө сатылды. Үч баш бука. Бул букалар багылган эмес экен, жайлоодон келген, баккан эмес деп, ородогу эле буканы алып чыгып сатты. Бул жерде дагы ошондой чоң базар боло турган болуп атат, соода. Мына кашка буганы, мына күрөң буганы, бул чекеде көк буканы 50 000ден сурап атат, үчөөнө 150 000 сом. Мына ортодогу кара буганы сураган жок. 150 000ге сурады. Ээси 53 000ден алып кет деди, 159 000ге үчөөнү ал деди. Ушул экөөнү, андан кийин буну 159га алып кет деди, 150ге сурап атышат. Туугандар, бул жердеги төрт буканы, мына сары, үч карага 52 000 сомдон деп ээси кармап турат. Баарыны бир сурадыбы деп сурасам, баарын сураган жок деди, ар кимисин ар кандай сураптыр. Бирок катар баасы 52ден экен. Бул алып чыгып аткан буканы 56 000ге алышыптыр. 56 000ге жакшы эле деп ойлойм. Ушул буканы 35 000 сурап атат деп айтты ээси. Туугандар, бул эки буканы 72,5 миң сомго баа болуп атат. Ушул эки буканы 72,5 миң сомго алып атат, 72ге сурап атат. Дагы эле баа болуп атат, чечиле элек. 72,5 бер деп атат, 72 берип атат. 500 сом талашып, 250 сом ар биринен. Бул сүт эмги эркек торпокту 18,5 миң сомго ээси алдым деп туурусын эле айтты. Үстүнө кичине чай пул берсе, берем деди. Туугандар. Туугандар, бул эки шекедеги эркек торпокторго 53 000 сом базарга берди, берген жокмун деди. Булар былтыркы торпоктор. Экөөнү 53 000 берди, бербедим деп, бул эки шекедеги букаларга.